Парламент төрағасы бұға чейін қатасы толтыра қат жазып, жоғырқы кенеште ұят қылған кишіне аппарат башшысы қылып қойғыны, ақырқы 2 жылдың ішінде төрағаның фонду тарауынан бөлінген ақчаларды, ошындайлы фондтың есебінен жасалған сағаттар, грамоталар, кімдерге берілгені сұро жаратып жатқаны 14 майдағы парламент жиынында депутаттар тарауынан көтерілді. Қашан сіз парламенттің қызықшылығын қорғайсыз? Депутаттарды өкімет бізді қағып сілікте, күш органдары бұл жерге қағып сілікте дағы сіз ұншықпайсыз. Сіз депутаттарды қорғаушыңыз керек. Екінші де мына комиссия түзу бойынша дағы мәселе көтеріліп қалды. Сізге дағы бір қанша сұралар бар. Мына бұға чейінгі жаңағы қатасы толтыра қат жазып өкіметке бүтіндей парламентті, парламентаризмді ұят қылған кішілерді аппараттың басшысы қылып қойдыңыз. Білмеймін, біраз жомақ айтқанда ұлатасыз бұл жерде де біз мы здесь кукурузу не охраняем, как говорится, да? Реальный вопрос беріп отырсыз сіздер. Депутаттар жиында регламенттің талаптары одоно бұзылып, көпчілік учурда төрағаның өкмөткө жактоочулық кылып, парламенттің кадыр баркын кетирип жатканына нааразы болушту. Эл өкүлү Максат Сабиров, спикер парламентти шылдың кылып жатат деген пикирлер акыркы учурда көп айтылып жатканын мисал келтирди. Билип билбей деп, мисалы үчүн мен кечө келген депутат эмесмин, мага антип айтканда айтчы. Көрүп туруп сүйлөп атабыз. Просто өзі айтпайлы деді келе айттырып атасыз да. Сізді сіз жақпасаңыз біз дағы кетпейміз деп айтышымыз керек пе? Сіз жақпасаңыз. Мына қанша жерде айтылып атады, жазылып атады. Парламент сылдың қылып атады спикер деп. Бұл нәрселердің барын ұғып атасыз. Біз бір ауыз сөз айтқан жоқпыз. 18 сентябрьда Франкфурт жана Майами шаарында. Что он сказал? Проверьте текст. Эл өкүлдөрүнүн айткандарынын жөнү бар, себеби эл аралык иштер коргонуу жана коопсуздук боюнча комитетинин башчылыгына мурда кылмыш кылган адамды дайындап койгон. Жогорку кеңештин аппаратына кандай талаптар менен кадрлар тандалып алынып жатканы боюнча төрага парламентке жооп бериши керектигин депутаттар талап кылды. Ана бир келсе эле мыйзам бузулган жок деп элечи. Албетте бузулуп атыр, фактылар бар деп атам. Комиссия түздөсөм болбой жатасың анакей. Канчадан бери айтып келатам. Бузубай иштейик, болду. Мисалы үчүн мен айыл чарбасын жакшы билбейм, мен сүйлөй албайм. Сиз бүт маселе боюнча эле специалист боло бересиз да. Бул парламентке аброй алып келбейт. Жана депутаттардын айткандан туура жыйынтык чыгарыңыз. Урмат, бул да парламенттин аброю. Мен ошону сизге депутат катары айтып атам. Анан эч бир депутатты эл шайлаган, анан залдан чыгып кетти эч ким айта албайт ал. Андай укукту сизге берген эмес. Ошон үчүн өкмөт келгенде сиз парламенттин позициясын колдошуңуз керек. Төрага парламенттин жүзү, чет өлкөдө болобу, президент менен, эл менен жолугушуу дагы төраганын сүйлөгөн сөзүнөн жогорку кеңештин аброю билинет. Ошондой эле төрага 119 депутаттан көбүрөөк маалымат билиши керек, илим билим жагынан дагы өйдө турушу керек. Депутаттарды жакпаса кете бер дегенге төраганын укугу жок дешет. Даже регламент жасалган. Депутаттын айткан сөзүнө комментарий кыла турган укугу жок. И бир депутатты өйдө кылып биз депутатка аз кала турган мындай мүмкүнчүлүгү жок. Мүчүрөндө 119 депутатка бирдей кара турган адам болуш керек. Кадырбековдун айтымында азыркы төрага өзүнүн ыйгарым укуктарын, милдеттерин жакшы билбей жатат. Пленардык жыйынды алып барууда регламентти бузуу кадимки көрүнүш болуп калды дейт. Депутат сүйлөп атып туруп убактысы бүтүп калган. Бир мүнөт кошуп берчи десе төрага кошуп берип атат. Бул мыйзамды одоно бузушу да, регламентте жазылып турат. Эгерде бир мүнөткө узартайын десе парламент чечим кабылдашы керек. Регламентти бузуп атат да, бир мүнөт убактыны берген кичинекей эле маселени ала. Укугу жок. Жалпы өлкөнү, парламентти, эл аралык аренада бир эмес бир нече ирет башка тилде сүйлөй албай уят кылды. Бирок бул башка нерсе. Парламентте төрага эл өкүлдөрүнүн укугун коргоо эле өкмөткө адвокат болуп алганы маселе жаратууда. Депутаттар айткан сындарга теригип, алардын сырткы кебетесине асылганы төраганын деңгээли эмес дейт айрым эксперттер. Ошолордун айткан сынына чычалап, жана өзүнүн бир-эки палатанын ичиндеги дагы тарапкерлери болуп, алардын ишин сындай албай, башка аргумент табылбай алардын сырткы келбетине, эми табияттан Кудай жараткан келбетине асылып, бирөөсүн семиздеп, дагы бирөөсүн кыйшык деп, адамдын жеке сыпаттамаларына андай терс мүнөздөмө берип, бул деген кемсинткендик деп ал эсептелет. Эшегине жараша тушагы,
Коомчулук мындан 1-2 жыл мурда эле Жумабековдун деңгээли жөнүндө депутаттар маселе козгошсо болмок, бирок 6-чы чакырылыш таркарына аз калганда жапыр төрагага сын айтып калышканы шайлоого жакын жеңил пиар катары баалашууда. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.